Акбала бойго Ботуевди чакырыптыр дейт. Жокинин ой пикирин угалы дейт. Биринчиден, Акбала чакырса Мотуевди бойго, ал жизни келбейт. Ал хайптан, пиардан башка эчтекени кылбайт Мотуев. Биринчиден, эгерде Акбала мага вызов таштаса же мен деле вызов таштай берем. Мынакей, Шола менен любой убакта, азыр десең, спорт федерациясынын президенти менен азыр десең, азыр сүйлөшүп коем. Азыр десең, азыр дайынмын. Кайсы күнкүгө десең, ошол күнкүгө бойду уюштуруп берүүгө дайынмын, биринчиден. Экинчиден, ошо мен просто Жека Медианын эмесин уважать этип, көрүп калып, көптөн бери баягы «Жоки легенда» деп эмесине, кайрылуусуна кичине ой пикиримди билгизейин деп атам. Скоро бой жагынан дагы, анан могу саясат жагынан дагы мени алдаган саясатчылар, акыры түбүңөргө жетем, карап тур. Бул тамаша эмес. Через бой болсо дагы, через бой. Бойдон кийин негизи бүт башталмак да. Бүт неменин, концерттин бүт ошол бойдон кийин башталат негизичи. Мен ошол моментти күтүп аткам да. Бул жөн эле бой эмес, силер түшүнбөй жатасыңар. Бул это саясат, бул саясат, түпкү жери саясат. Силер элди алдаганды ошондо көрсөтөм мен силергечи. Чакырам, давай, Акбаланы бойго. Мени дагы мынакей, Акбала, билесиң, алдап кеткенсиң. Раз ушунча болду, Жека Медиага жиберип коюңуздар могуну, видео кайрылууну. Мен ошол Мотуев экөөнү тең чыгам, надо будет, экөөнү момундайынан ошол Дворец спорттога момундай экөөнү тең тизип койгула, арка аркасы менен чыгам. Ошол Акбала менен кошуп туруп, аркасынан Мотуевин да кошуп туруп, экөөнү тең чыгам.